Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 10-январь 2025-жыл. Ноокатта буюрса, бүгүнкү сиздерге курс боюнча тааныштырабыз. Бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга маарек болсун. Дагы өтө сонун, жакшы жаңылык: рубль дагы көтөрүлдү. Буюрса, бирге чыгат деген үмүттөбүз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калдырып, достор менен бөлүшүп, биздин каналга катталыңыздар. Биз буюрса, күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Бакай банктан 0,84, кечээ 0,80 эле, бүгүн дагы буюрса, көтөрүлүп. Рубль сатып алуу болсо 0,88, доллар 86,85, евро 89 сом 30 тыйын. Банк Азия банкта 0,84,5 экен, 0,845, достор. Вообще сонун, машалла. Буюрса, бирге чыгат деген үмүттөбүз. Доллар 86,85, евро 89,30 экен. Банктардын алдында элдер өтө көп. Курс көтөрүлүп, буюрса, бир аз элдерде маанайлары жакшы. Кечээ обедтен кийин кошулду. Кечээ 80 эле, бүгүн буюрса, 84,5 болуп калыптыр. Акча алмаштыруучу обменкаларда 0,84. Мына бир эле Коммерческий Кыргызстан банкта эмнегедир рубль 0,83 экен. Калган банктарда 0,84, 0,84,5 экен. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.